Салам достор, урматтуу кыргызстандыктар. Мен азыр Асман 1 турак жай комплексинде турам. Бул турак жай комплекси Баткен шаарында бүгүнкү күндө өз курулушун жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө Баткенде Асман 1, Асман 2, Асман 3 курулуш турак жай комплекстеринин иши жүрүп жатат. Ошолордун бирөөсү Асман 1 турак жай комплексине келдик. Азыр бул жерде жумуш кандай жүрүп жатат, канча жумушчу иштеп жатат, негизи курулуштун сапатына кандай басым жасалып жатат, бул боюнча силерди кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Менин жанымда Баткен областындагы ушул турак жай комплексинин Асман 1 куруу боюнча башчысы, ошол жерде курулуштун башчысы Азамжан ака турат. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Биз атайын бул курулушту бүгүнкү күндө баарыбыз көрүп турабыз социалдык тармактардан. Буга чейин президенттик аппараттын иш башкармалыгы чыгарып жатат. Ал эми негизи бул Азамжан ака курулуш бул урматтуу президенттин демилгеси менен жүрүп жатат да. Ошого бир элге кыскача түшүндүрмө берип коелу дедик. Бүгүнкү күндө биринчи эле суроо сизге. Курулуштун сапаты кандай жүрүп жатат? Курулуштун ассаламу алейкум. Биринчиден ушул Асман резиденс курулуш комплексинде 37 блоктон турган 12 кабаттан түшкөн үйлөр салынып жатат. Бул Асман 1 резиденс ушул жерде. Урматтуу биздин президентибиз Садыр Жапаров Камчыбек Ташиевдин демилгеси менен чыгып атат бул турак жай комплекстер. Бул жерде 2364 квартира түшөт. 12 кабаттан. Астында кладовкасы бар и заманбап парковкасы бар, автопарковкасы. Анан кийин бир эле Асман 1 турак жай комплекси эмес. Асман турак жай комплекси 2, Асман турак жай комплекс 3 жерде азыр жумушчу топ түзүлүп, 3 жерде иш кызуу жүрүп жатат. Жумуш кызуу жүрүп жатат. Бул Азыр жерде биз Асман резиденс кечиресиз. Асман резиденс 1де турабыз да азырчы. Бул жерде жалпы канча жумушчу бүгүнкү күндө иш алып барат? бул жерде жалпы жумушчулардын эсеби 600дөн 650ге чейин жумушчу топ иштеп атат азыркы маалда. Демек 37 блок болсо 37 бригада ар бир блокто иш алып барат, туурабы? 700ге жакын мына көрдүңүздөр. 37 бригада иштеп атат. Ал эми Асман 1, Асман 2, Асман 3 дагы ушундай эле бригадалар бүгүнкү күндө ишти жүргүзүп жатат. Асман 2де 23 блок 23 блокто жумуш топ өз иштерин алып барып атат. Ал жерде дагы 23 бригада, ал жерде дагы 400ге жакын адам иштеп атат. И Асман 3 дагы 6 блоктон турган эски автобазанын ичине центрдеги. Ал жерде дагы проектиси кудду ушундай эле 6 блоктон турат, 12 этаж, кладовка, парковка, ушундай бүт озелениялары бүт бардык жерде каралган. Эми мындайда Азамжан ака, курулушта негизи материалдын баягы сапаттуулуусу коюлуусу керек деген бир түшүнүк бар да биздин элибиздечи. Сапаттуу материалдар коюлса, демек курулуш сапаттуу болот. Биздин элибизге мындай сапаттуу үйлөр курулат да. Материалдар негизи бизден мен билгенден Баткен шаарынан толук камсап бере албайт да. Кайсы жактан келип жатат? Биздин материалдар бүт Россия жергесинен келет. Качественный, биринчи очередь биздин урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич генералыбыз тапшырма берген. Биринчи очередь сапатка көңүл бургула депчи. Ошого арматура, жыгач, фанера, кыскасы кандай неме болбосун бардыгы Россия жергесинен келет, качественный, Кудай кааласа. Мына урматтуу баткендиктер, урматтуу баткендик мекендештерим, караңыздар. Жакынкы жылдары бул курулуш бүтсө, дал ушул жерде зыңкыйган сапаттуу эң сонун үйлөр мен билем урматтуу президентибиздин, урматтуу генерал Камчыбек Ташиевдин катышуусунда элге берилет. Жакында мына социалдык тармактардан, жаңылыктардан көрдүңүздөр, Жалал Абадта ушундай жаркыраган бир сонун Асман резиденс комплексинин үйлөрү биздин элибизге тапшырылды. Албетте мамлекеттик ипотека аркылуу бөлүп төлөө жолу менен сиз бул үйлөргө ээ боло аласыз. Эми сизге чоң рахмат. Көрдүңүздөр, мына азыр Баткенде мындай чоң этаждар жок да. Эми бул 37 блок 12 кабаттан турат экен да. Мен билгенден Баткен шаарында канализация, таза суу маселеси дагы бар. Бул жагына кандай кылдыңыздар? Бул жагын эске алдыңыздарбы? Азыр ошол как раз параллельный жумуш башталат. Буюрса жакында 20 гектар очистной сооруженияга жер бөлүп берди. Баткен шаарынан где-то 4-5 чакырым бул дейт. Ал жерде очистной сооружение, таза суулар чыгат.
Демек таза суу, канализация буларды кыласыздар кошуп. Отоплениясы дагы эске алынганбы? Бүт өзүбүздүн жерде мына азыр временно баягындай котельный курулат. Ушул 37 блокту бир ысытканы, 23 блокту бир ысытканы и Осман 3тө 6 блокту ысытканы жылуулук менен камсыздандыруу боюнча ал жактар бүт каралган. Түзө мынау YouTube'дан кайсыл телевидениеден ушундан пайдаланып айтып кетейин. Урматтуу Баткен элинин тургундары, урматтуу шаардын тургундары, келиңиздер, өзүңөрдүн жериңизде иштеңиздер. Мына жерде бизге арматурщик, плотник, бетонщик ушундай адамдар керек. Азыркы маалда эң эле иштебедим дегени 60 миң, иштегендери 100 миңге чейин айлык акысын алып ушул жерде иштешүүдө. Келиңиздер. Мына мен как жетекчи катары силерди чакырып кетейин. Келип өзүңөрдүн жериңерде, өзүңөрдүн элиңерде иштеңиздер. Ошо Россияда тапканды ушул жерде таап атышат мына урматтуу биздин тургундар демелер. Эң туура Азамжан ака. Бизде азыр мынау Россияга барган мекендештер көрүп жатасыздар. Чындыгында мынау документ иштеринде кыйынчылыктар болуп жатат. Ошонун айынан биздин мекенибизге кайтып келген биздин мекендештерибиз бар. Демек сиз профессионал строитель болсоңуз, бетон куйганды билсеңиз, кирпич урганды билсеңиз, сиз үчүн жумуш даяр. Мына 50 миңден эң азы деген 50 миң алып жатабыз зарплата. 100 миң, 150 миңге чейин айына иштесе болот. Иштесе болот. Демек азыр деле сиздер үчүн бул жерде жумуш бар. Жумуш бар. Келсин, иштешсин. Күтүп аласыздар. Күтүп алабыз. Азамжан ака, чоң рахмат.